Аттарында жүргөн кезде таулардын бийиктигин аңгармайбыз. Аскар тау акемизди түшүнбөйбүз. Акыл айтпай үндемей жүрсүн дейбиз. Өз отбасым, өз кызым, өз улум бар. Менин бөлөк өздөрү турсун дейбиз. Өлгөн соң жүрөк жылап сагынабыз. Түшкө кирсе кетпе деп жалынабыз. Ким биледи? Ата-анамыз кайтып келсе, мурункудай жүрөргө деп тагдабыз. Өз басым ата-анамды жылатпасам, еш адамдан еш нерсе суратпасам, барымды сап көтөрүп көңүлдөрүн ата-анамдын беделин кулатпасам, сулар үчүн кайтадан туар эдим, беш мезгил кол аягын жуар эдим. Тазобага апарып асын берип, шыбын шилкей жоготпай куар эдим. Аттиң ай, бир келемиз бул өмүргө, ата-анамыз вакытча жүрүп өмүрдө, ата-анамдын кадырын кеч түшүнүп, орны толмай ой сурап туруп өмүрдө. Ата-ананы бәріңізді сыйлаңыздар, жақсылардың көңілін қимаңыздар. Ата-ананың көңілін таппай тұрып, бұл жалғанда еш нәрсе жимаңыздар. Ата-ананың қарғысын алмаңыздар, жүрекке жара ешкімге де салмаңыздар. Ең бастысы ата-ананың қадырын кеш түсініп, мен сияқты кешігіп қалмаңыздар. Ата-аналар аман болсын, қалмаңыздар.